эми кийинки темага өтөлүк кийинки тема азыр учурдагы мына ошол қайра куруудан башталған қайра құруда қайра құру ачык айту учурунда башталган ә, сатириктер эми кийинки муундагы сатириктер эсенкул ибраевден кийинкиси Бұл мына пародия деген түшүнүк бар пародия деген бұл грек тескери ыр деп которулат сатираның жанры күлкү менен чыгармаларды сындоо башка бирөөнүн чыгармасын сындоо башка бирөөнүн чыгармасын алып туруп үзүндү ырнын үзүндүсүн алып туруп же бир сөзүн алып туруп ошого сын жазылат да ошону пародия деп коет ушул жанрдын эң мыкты адиси ошол жанрдын классиги десек азыркы күндө бул токтосун самудинов байкебиз бир миң тогуз жүз кырк биринчи жылы төрөлгөн мына сарынакоевко жазылған бір пародиясын окуп берейин мен тіп жазған екен байдылда қараңғы тартып айлана ағарап жерде қарғана, гана кетіп кетип баратып көз салсам жалғыз қарғаға, как жібеш поэт деген карк қар кетіп қойот алмаға. Бұл эми пародия жазып отады. көз байлам иңир кеч келетқан ең ээн как деген үн чыгып бұл эте түштү чекеме Өзгөчү мындай нерсеге жалындап кетчү өртеле. бобулов үкөм жанында жок кыргызча сүйлө дейт эле үйрөнгөн кушпу колго деп таң туруп тобо деп суроого жооп кайтардым живется хреново деп көрдүңөрбү бул пародиянын пародиясынын укмуш үлгүлөрү да дагы мисалы, да, омар хаямды омар омор султанов деген акыныбыз бар чоң акыныбыз эми омар хаямдын эмесин аттары уйкаш болуп аткан үчүн омор султановдун мындай ыры бар экен эзелтен акындардын баары ырдашты сүйдүк деп айдай сулуу карындашты ай да эмес күн да эмес жылдыз да эмес колума бирөө тийип багымдаштыжазганына эми бумындай жазганга мындай жөн эле өтүп кетиш болбойт да ошон үчүн оморс султановго жакын билдергендер билгендер жамыстан жакын билгендер түшүнөт дароо түшүнөт кептин мурчу кайсы жерде экенин мына мындай пародия жазыптыр наваи саади менен токтосунса жазып атат да наваи саади менен омар хайом издешип сөздүн гүлүн сүйгөнүнө күн түнү ашык ырын ырдашыптыр суктанып айдайына күндөйүнө мен болсо туурабастан ошолорду сүйүндүм эптеп колго тийгениме мына пародиянын эмеси ушул бул пародияны айтсак эми бул токтону самудинов пародиянын накта эмесин билет бул өтө татаал жанр бул жерде бир аз эле эметип койсоң бут четтен чыгып кетесиң пародия болбой эле өзүңө пародия болуп калат өзүңө авторго пародия болуп калат ал жерде өтө татаал өтө өтө терең жанр эми кийинки дагы бир андан кийинки жашыраак жолдош рыспаев бир миң тогуз жүз кырк жетинчи жылы төрөлгөн акыныбыз бул накта сатирик юморист акын ә, саясий сатира мындай социалдык сатира дагы ушул сатиранын ар түрлөрүнө жазган мына мындай мисалы бир бі, ырын айтып берейин иш жок изилдеп қалдық иттер зара қылчу жайларды Мұрдың барда бір чүчкүр чүчкүрбөй мұрдың түшкүр күндөрүнө сүрттіріп күн бетінде чаңды арсыздарына сүрттіріп ай бетінде чаңды айтор мамлекетті, ажо аялы баласы келіні, қыз башқарып қалды. калды көрдіңір аяғында жан жалды, қатын саят қачқынды бул бешинчи жылдың немесине жазып атат да жылдың революциясы жазылып жатат да анан жанагы қатын саят қашқынды дегенде бұл еме ошол учурда роза отунбаева анан кийинки онунчу жылда роза отунбаева сайды деген кеп болуп атат да бул жерде тэми дагы моундай ырлары парламенттин сессиясында бул эми таптакыр эле бу шумдук ырлар да эмнеге парламенттин сессиясын сүрөттөп атат да эмнеге отурганыбызды элге билгизели ишти ирэети менен жүргүзөлү кемпир чалдар сурайт кепичти маасыга кийгизеби же масыны кепишке кийгизеби ошону тактап алып онунчу статьяга киргизели түшүндүңөрбү маанисин мынамн бул жерде айта турган комментарийдин кереги жок бул баягы эметкенде орусча айтканда удар в десятку точный удар да абдан таай соккон сөз да кепичти маасыгабы же маасты кепишке кийгизеби дегендей мына сатиранын эмеси үлгүсү бир дагы Емі субординация деген ұры бар мұны мен толық оқып берейін, себеби бұл жерде мындай ыр жазылған емес. Қырғыз адабиятында мындай р жоқ, десек болады. субординация аталат мына таң атпай паспорт ешіге ашылып, аң таңдап кірді бирөө ашылып шашылып ағаңда да бекер қалбастыр, алтының тез азыр фамилиямды алмаштыр себеп су жуткур су дармақ керек дарман керек тоо то тоо тогузунчу то күн чоңубуз алмашты тоодой баракет мага жармашты анын фамилиясы байпакбаев а меники калпакбаев калпак кайда байпак кайда чачымдардан шыбырай койсо чыкпайт ко чырдан бөлөк пайда калпак кекирейет байпак жепирейет аксакалдын астында ал бетті субординацияны сақтау керек демек атайын саға келдім, баледен құтқарып, башқаша паспорт берген. ал байт, аты жөніңізді ашық білмеймін, айтыңызшы, фамилияңызды кім дейін, жаман аған, жақшы қозу қарыс болсун башта анда байпақтан жапыз болсын. мисалы Батекпаев же таманбаев дегин қантерін билбей каткырып ийди келін кошоматчынын бұл мындай чексиз емесіне байланышкан супер сатиралар да бұл супер сатиралар айтылған бұл эми саясатқа да байланышкан емес мындай азыр деле ол болушу ар емеде бола берет мұндай мындай ба баягы чиновник футляриге оқшыған нерседі да емі ақындардың ақындардың эң мыктысы ең азыркы ушул алып жүргөн Қармап жүргөн ошо чоң сатирктерн эстафетасын улап жүргөн акын шайлобек Дүшеев, бир миң тогуз жүз элүүнчү жылы төрөлгөн бул киши кайра улуу жылдарында бул Серафимовка жөнүндө интернатты жазып атагы чыккан серафимовка эсиңе кел деген тоолордун кантка жетпей токтогон уч жагында нижний серафимовка деп аталган кыргыздын кыштагында Бұл дүйнөдөн бөліп салған дубал тұра темір бетон табытқа оқшып, өлік салған. Анандағы мындай саптарда ушу қарыған чалдар жүреді Башпанек таппай қойған балдары бақпай қойған таласым таласым деп таласын көрө бір, тамағы тартивенет тартибине көнө албай таласын беш мал тілеп кудайынан топырағына топурагына өлө албай бир таласта жоқ, таластың таластың кемп таластық кемпір жүрөт жарыктык ай бір шөгін чайдан басқа зыяны жоқ. мына көрдүңөрбү бужердин психологиялык таасири бұл өм, ыйды пайда қылған авторлар жана сахнадан аткарганда бул залдын бары жөн эле ыйлачы бул да, мындай ырды Ана анан мына аягын мынтип коет башына азап түшсі, элин таштайт атасын таштағандар, ата жұртын таштайт білгін» деп айтылған ырлар да эми шайлообек дүйшеевдин айтып берейін. бір буга таандык нерсе бул жана кыргыз тилине байланыштуу болуп атат да орус тилге которулган жер суунун аталыштары жөнүндө орусчалашкан ысымдар жөнүндө ушул жөнүндө жазган ыры бар да бул өзүнчө классикалык эме болуп калды да легендарный болуп калды легендарный саптар болуп калды мына ошолордун бири мына эмеге байланыштуу бул орусчалашып кеткен ысымдарга байланыштуу да мына жоломан жорик атка конуп алган токтобай толик атка конуп алган Өмірі ұзын болсын деп тілешіп, ысымын өміралы қойышқандар. умру деп болып болу алған. мындай мындайга эмне деп айтасың мындай эчтеке деп айта албайсың бұл сатиранын ең анан жанағы кыргызчалап кыргызча аттары учурунда он алты жылдан кийин орусчалашып кеткен андан кийин дагы ошу ошул агым пайда болгон азыр чүй өрөөнүндө көп жерлердин баары тең орусча аталышат ошого байланыштуу мындай ыр жазган муну жатка билишет баары тең кыргыз жери кыргызча эмес серафимовка быстровка орловка кыргыз жери кыргызч эмес сосновка покровка чүйдө дагы покровка көлдө дагы покровка таласта да покровка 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 кыргыздын жериндеги татуировка мына муну эч ким жазган эмес мындай жерде. мындай жерде жаза турган негиз болгон да мындайрга жаза турган ушул күнгө чейин булар эмете элек ушул күнгө чейин турат ошол серафимовка быстровка орловка кээ бир жерлерде алмаштырылган бирок көп жерлерде ошол бойдон калып турат эми yani, бул ырга байланыштуу бир нерсени айтып берейин бул кызык нерсе бул роза отунбаева башкарып турган жылга байланыштуу ошол жылы азиз ибраимов деген жигит инсаныбыз чиновник инсаныбыз өзү журналист кесиби кыргыз тил комиссиясын башкарып калган анан кийин башкарып турганда ой эмне келгендер билбейм ушул ыр таасир эттиби эмне болду ушу жазат жазып чыгат макала жазат газетке жарыялап кайсыга чейин биз ушинтебиз эми болду да эми токтотпойлукпу эми давайте р эметелик чечим чыгаралык парламент аркылуу карайлык бул маселени карап туруп монунун баарын тең ушул жерден баштап бишкектин четинен баштап эле баарын өзгөртөлүк быстровкасын орловкасын покровкасын сосновкасын бүт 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 баарын өзгөртөлүк кыргызча кылалык деп жазат албетте бул жазганына сын айтылат бул чоң кызматта турган инсан да бул жөнөкөй бир акын жазса бул шайлебек жазса шайлебекти ким демек элем шайлобек акын акынга баягы простительно дегендей акын сатирик а бул болсо чоң кызматта турган болгондо да кыргыз тил мамлекеттик тил комиссияны башкарып турган адам ушуну жазганда албетте сын айтылды буга албетте сын туштурун айтты албетте сын айтылганда жанагындай орус тилге орус маданиятка орус тарыхына жакындар анын ичинде кыргыздар да бар жакындары айтты эмне үчүн ушинтип атасың сен эмне бу бүлүк салып атасың эмнеге сен ушундай ыркка алып баратасың мамиле бузулат да орус менен кыргыздын ортосундагы эл аралык мамиле бузулат дегенде эми эмнеге бузулмак эле бирок ошентип айтты да булар ошентип айткандан кийин анан кийин роза отунбаева эжекебиз чочуп кетип муну кызматнан алып салат муну кызматтан алып салган мына мындай ағымға жол бербешибиз керек биз токтотушубуз керек мына азыр ошондой агы болуп атат жана казактар айтпадыбы биз кириллицадан тиги эмеге латиница тамбасын өтөбүз деп атат биздин жообубуз айтты жок биз аа токто туралык деген бул туура бул эми бул ырдын эмеси башкача мааниси бул ырдын жазылганы ырдың емесі бау мындай объектиси башкача да бұл жерде а бұл жерде бұл кириллица кириллицадан латинцага өтөбүз дегенде башка биз аны эмнеге өтүшүбүз керек дейм мен да ойлоп атам да эгерде мындай болуп калат да бир мына бир плас деп коет Бір мына бір мындай бір доор араб тилинде жазылған, араб тамга жазылған. жазылган ал кетті. кийинки муун латын тили менен он жыл жазышты ал кетті андан кийинки мына кириллицага орус тамгага өттүк мына бул доор турат муну муну жоюп салсак анда башка доор башталат латын тамга менен доор башталат бул да кетет ошондо азыр анан кийин биздин балдарыбыз же арабча же араб графикасын окуй албай же эмесин окуй албай анан кандай болот ошон үчүн муну ойлонуш керек ойлонуп туруп бул жерде зыяны жок бул кириллицанын орус тамганын зыяны жок эч зыяны жок ушул менен эле кала берсе деген эме бар эми Ақындар сатириктер өз сөздерін айтышар бул бойынша ұм, рахмат Үшіну менен сатира темага лекция ауысты аяқтайыз.